Assalamu alaikum ardaqtuu Tez Kabar kanalın körüşülörü, kutmandu kününüzdör menen amansızdarbı. Biz sizlerge bugün Çüy oblosunun Sokuluk rayonundan satıla turgan üydü körsötöbüz. Deregine köngül burup turuñuzdar, biz Sokuluktun sentrinde turabız. Bişkek şaarına kelseñizder, Sokuluktun sentrinde Frunze gipermarket. Andan beri ötösüzdör. Mono Leningradskiy köçösü menen kesilişken жери, bul жерде Globus гипермаркети бар. Ушул тарапка кире бересиздер Бишкектен шаардан келгенде. Өйдөгө кирсеңиздер, жол өзү барып туруп, солго кайрылып кетет. Кайрылганда эле оң жакта Батырхан деген дүкөн жаны менен Leningradskiy көчөсү менен кайра оңго кайрыласыздар. Адашпайсыздар, Жеңиш паркы. Бул жерде Optima Bank, Беловодский тараптан келсеңиздер, кайра эле ушул Leningradskiy көчөсү менен сиздер оңго кайрыласыздар. Туугандар, азыр эле көрсөткөн центрдеги жолдон сиздер өйдөгө чыктыңыздар. Чыгып эле ушул эле асфальт сол тарапка бурулуп кирип кетет экен. Өйдөгө чыгып эле сол тарапка асфальт менен келе берсеңиздер, бурулгандан кийин бир 200 метр жүргөндө жолдун оң жак бетинде мына бул Батырхан деген дүкөндү көрөсүздөр. Ушунун жанындагы Leningradskiy көчөсү менен сиздер барсаңыздар, мына жерде оң жакта трансформатор, ошонун жанынан эле кайрылып кирсеңиздер түздөгү эле үй. Туугандар, мен сатыла турган үйдүн жанына келип калдым. Азыр эле көрсөткөн дарек менен, мына магазин менен, Батырхан деген магазин менен өйдөрөк чыгып туруп эле, бери биринчи повороттон эле оңго кайрылдык, бир 50-100 метрге жетпей. Ушу менен эле кире берсеңиздер, ушул көчө түз эле сатыла турган үйгө алып келет экен. Мына бул көрүп турган Берёзанын жанындагы ушул көгүш дарбаза, ушул үй сатып алып коюлду. Азыр ээси жанында сиздерге маалыматын алып берейин. Кандайсыз эжеке, жакшысызбы? Саламатсыңарбы? Бул үйдү сатып алып коюп турсуз, а? Ооба. Эки үй бар деп айттыңыз. Бул жерде мына эски үй, наркысы жаңы үй, а? Ооба. Канча сотукка жайлашкан эми ушул үйлөр? Бул үйдүн эмеси 8,5 сотик. Документ боюнча? Документ боюнча, по документу 8,5 сотик, анан эски үй жашоого ыңгайлуу. Ылайыктуу, бүткөн ремонту бар, а? Ремонту бар. Суу, свет, газ барбы? Суу постоянно агып турат, таза суу. Газ бар. Кошуналары келип турат, газы? Кошуналары полный кирген, биз мына после ремонта киргизебиз деп, ошо киргизген эмеспиз, а так мына жанында эме өткөн. Жакшы экен. Туугандар, мына бул чоң үй, жаңы салынып аткан үй, бул 12:10, жанында дагы кошумча топкаларын эсептебегенде 12:10 чыгат экен. Эски үй болсо 9:10-8. Демек биз ичине кирип көрсөтө берели, туугандар. Бул дарбазасы, чек арасы мына бул шагыл төгүлүп турган жерден бир аз өткөнгө чейин, бул бурч болсо мына ушул жерден башталып аягына чейин. Демек үй жакшы үнөмдүү жерге салынган. Места үйдүн астына мына машина токтотконго деле жер кенен. Мына көрүп турганыңыздардай, бул жерге навес кылганга дагы ыңгайлуу, бурч жатка кылып койсоңуздар өтө сонун болот. Негизи ээсинин планы боюнча бул жака жаңы үйдү салып, бул жакта жашап, эскисине бир швейный цех же бир кандайдыр бир дагы бир курулуш катары иштетебиз деген экен. Бирок сиздер ошол сатууга туура келип калды, а? Ооба. Биз эми өзүбүз жашайбыз деп салынган үй план боюнча, анан биздин аякта иштерибиз, жумушубуз боюнча бул үйдү сатканга туура келди. Негизи сатып биз аяктан Россиядан үй алышыбыз керек. Үй алышыңыздар керек, э? Демек срочный сатылат. Срочный сатылат, ооба. Анда эмесе эжеке мына биринчи үйдү көрсөтө берели. Оңго 8 деп айттыңыз. Үй суу чыгып турат үйдүн ичинен, э? Үйдүн ичинде суу бар, но грант. Үйдүн ичинде душевой, туалет, кухняда полный суу кирген. Азыр бул жерде өзүңүздөр жашайсыздар же башка бирөө жашайбы? Бул жерде азыр квартиранттар бар. Квартиранттар бар, а? Мына эшиктен киргенде эле туугандар, негизги үйгө кире турган пластик, бул жагында временный мынандай прихожка кылып жабып коюптур. Биз азыр андай болсо эшикти ачып туугандар үйдүн ичине кирели. Бул үйдүн ичине киргениңиздер деле бул жер бут чечме жана кийим иле турган тамбур катарында экен. Эми каалаган адамдар бул жерди бузуп салып туруп деле бир үйдө эле жашайм десе бул жерди бузуп салса деле болот. Бирок мына тушунда временный душ менен туалет даратканасы бар экен. Буну эми квартиранттар жасап койду дедиңиз эжеке, э? Ооба, айман эле ошол өздөрү жасап койгон. Жакшы экен, анда биз кийинки эмеге кире берели. Туугандар, душ, туалет, киргенде эле биринчи кухня экен. Кухня. Мына бул жер ошол тамак жасаганда эме вытяжка жок, ушул жер бир аз бууланышып калыптыр. Калган мына бул мебелдер, мына бул холодильник, стиральный машиналарды алып кетсеби? Бул квартирандык, булар алып кетет. Курук үйдүн өзү сатылат. Курук үйдүн өзү сатылат, а? Жакшы экен. Бул примерно бир 3-4 чыгат мына кухнянын узун туурасы. Оң жака кайрылганыңыздарда мындай аркадан
үйлүгө кирип кетет экенсиздер. Демек, сол жакта бир комната, оң жакта бир, төрүндө бир чоң зал, андагы ички комната, кирме чыкма комнатасы бар экен. Андан силерге көрсөтөбүз. Оң жакта биринчи бөлмөдөн баштай берели. Бул жакта суу светтер кандай эже? Свет канча фаза? Свет 3 фаза. 3 фаза? 3 фаза свет өчпөйт эч качан. Бул биринчи бөлмө болду туугандар. Бул эми баягы квартиранттар временно коюп коюптур. Негизи ремонт кылсаңыздар деле, потолоктору бийик, качественный, жакшы, эч кандай бир аварийный состояниеде эмес, жашаганга ыңгайлуу деле экен. Бул үйдөн биз чыгып туруп туугандар кайра сол жактагы комнатага киребиз. Бул комнатада бул комнатанын размери ошондой эле, 3 3 жарым чыгып калат, узуну 3 жарым, туурасы 3 метр чыгып калат. Бул күнгөй тарабында, батыш тарабында бир айнек, наркы үйдүнкү чыгыш тарабында бир айнек болчу. Биз азыр эми туштагы залга кирип баратабыз. Бул зал чоңураак. Бир 4 жарымга 5 жарым чыгып калат бул зал. Мына көрүп турасыздарбы? Негизи эжеке паровойлоруңуз кандай ысыйт бул жерде? Паровой өтө жакшы. Анын паровойдун печкасы экономичный. Экономичный, а? Бир кышта канча тонна кетип калат экен? Бир кышта 2 тонна көмүр кетет. 2 тонна көмүр кетет, а? 4 тонна полный ысыйт. Печкаңыз ток менен да ысыйбы? Ток менен да ысыйт, газ менен да ысыйт, көмүр менен да ысыйт. Туугандар, бул жерде ошо квартиранттар убактылуу ушундай бир тигүүчүлүк менен алектенет экен. Бул комната болсо 4-кө 3 чыгып калат. Потолоктору мындай шып алган, утеплённый. Паровой жакшы ысыйт деп өзүңүздөр да уктуңуздар. Демек, бул комната ички комнатасы болду, залдын ичкиси. Негизи эжеке, бул эки үйдү кошо канча сурап атасыз баасына? Эки үйдү кошо 8 миллион сурап атам. 8 миллион сомго. Демек, долларга бүгүнкү курс менен өзүңүздөр чагып көрөсүздөр. Канча болот? 84-85 болот атабы примерно. Бүгүнкү курс менен өзүңүздөр эме кылып коесуздар. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, эмеден курстарды көрүп алсаңыздар болот. Биз кайрадан сыртка чыгып туугандар, мол чоң үйдү көрсөтөбүз. Ага чейин туугандар мына көрүп алсаңыздар болот. Бул үйдүн оң жак тарабында деле места кенен экен. Мына бул үйдүн арт жагында деле чоң места бир 4-5 метр барбы же аралык? 4 метр чыгат. 4 метр, мына жерде деле бир 3 метрдей чыгат. Биз чоң үйдү көрсөтө берели анда эжеке, а? Бул үй негизгиси мына бул күн чыгыш тарапка каратып салынган экен. Бул жагы түштүк тарабы, арт жагы батыш тарабы болуп калат. Демек күн баары эле комнатага тиет буюрса. Бул жерде ушул лестница болмок экен, чоң лестница. Андан ары үйгө кирип бара берет экенбиз. Бисмилла дейличи. Кимдин ак көргөсү болсо дагы кут болсун. Мына бул чоң коридор. Үйдү көрүп турасыздар, качественный салынган. Канча жыл болду эже салынганына? 3 жыл болду. 3 жыл болду, а? Ооба, 3 жыл болду салынганы. Мындай жакшы материалдар иштеттиңиздерби? Бул өзүбүз жашайбыз деги деп астына арматура, темирлер өтө көп салынган. Же прочный болчу. Биз өзүбүз үчүн салынган үй. Кирпичи дагы кышык кирпич. Өтө сапаты жакшы. Комнаталары чоң-чоң, эми өзүңөр тартып көрсөтсөңөр мына. Буюрса? Буюрса. Мына бул фундаменти туугандар бир жердин бетине 1 метрден ашыгыраак чыккан. Астына чыгынча чыккан. Астына. Астына түшкөнмү? Астына мына 1.30 чыккан биягычы. 1.30 анан биягы толгон да. Толуп туруп анан мына эмесин көрсөңөр, ошол жер гана подвал болот. Мына жака. Мына биз мына оң жакта биринчи комнатадан баштай берели. Туугандар, сиздер эшиктен киргенде эле мына коридор 2 метрден ашыгыраак эни. Узуну узун, мына жерде лестницага чейин келет экен. Оң жактагы биринчи комнатага кирсек, бул жери кандай комната болмок эже? Бул жер кухня. Кухня болмок, а? Ооба. Өтө чоң, мына айнекти байкасаңыздар, күн аябай жакшы тие турган жагы. Негизги ошол диван, стол, стулдар ушул жака коюлмак экен. Мына жагында баягы стенной баягында гарнитур, кухонный гарнитур болмок экен, а? Ушул жерге. Мына эмелерди сууга ошого таштагансыздар да? Сууга кетет, канализация. Эме коюлган труба. Суу. Суу трубасы да чыкканбы бул жерден? Суу пока чыга элек, но трубасы чыккан. Трубасы келген, а? Канализация. Экөө тең труба келиптир. А мына туштагы бул жагы кандай? Сыртка чыга турганбы? Топка. Топка. Мына сол жак жагы топка экен, а?
Bu yerde toltırılırken sebebi plan boyunca peçkası ılgırak koyulat degen plan. Buna fundamentinin büyüklüğün karanızlar toğandar 1,5 metreden aşırak. Negizi mına jerge çeyin jerge kirgen astı 40-50 cm astına kirgen jerdin betine 1,30 çıktı derdiniz ya. Taksa eken. Mına ol bul jerge peçka koyulat kalasanızlar toltırıp turup delandan kiyin peçka koysanızlar bulut patologtor büyük üstü plita bolgon eken. Bul boldu topka. Mına ol jağınan dağı bir eşik kaldırılgan eken. Kömür anamını taş alıp kirgenge bolat ha. Biz andamese tuğandar sizlerge kuchnyadan kiyin qayra tuş ile mına ol koridordun arkı betindegi zalga kireli. Bul zal bolso tuğandar çoŋdugu 4,5'ga uzunu bir 6,5 çıkıp kalat. Eger de erkerdi koş bolgondo erkerdi koşsok bir 7 metrdey çıkıp kalat. Ötö çoŋ zal. Körüp turasızlar mına özüne kurgan üy bilinip turat. Üstülörüne mınandai mına aynektin üstüne dagı betondordu kuygan. Andan sırtkary kolonna, сесмопоис, мына ул ортосунадан регилдер чисталган экен. А бул полностью плита болуп коюлган экен. 3 жыл болду дедиңиз эже курулганына. Асты толтурулуп тур, стяжка кылыш керек. Эми буну каалаган адам каласасын теплопол жаткырып алса дагы болот экен, а? Аба кебир үйлөрдө теплопол коюлбай, отопление эле болуп калат, кебирлер теплополду каалайт. Биз экинчи комнатаны көрсөтүп бүттүк, залды. Үчүнчүсү бул жак кандай болуп калат эже мына комната? Санузел, а? Жак санузел, үйдөн асты подвал болуп калды. А, мына жагында подвал бар экен, туугандар, бул жагында подвал бар экен. Негизи ошол 1,5 метр чыгып калат, адам башы тийбей тургандай. Бул жерге ошо варенья, картошканы муну койсо болот экен. Манайд коюлуп тур, а? Мына жерде труба, слифтер бар экен. Бунун үстү дагы плита. Негизи көрүнүп турат, жакшы салып турсуздар. А, эмнеге эжеге ошол үй алабыз деп туруп сатууга койдуңуздар буну, а? Ооба, бизге Россияга барып үй алышыбыз керек, ошон үчүн сатууга койгонбуз. Мына ал лестницага жетпей оң жактагысы бул дагы бир комната экен. Узун туурасын айтып койсок 3,5'га 4 чыгып калат бул комната. Бул кандай комната эжеке? Спальня. Спальня комнатасы. Узуну 5 метрдей чыгат, мына болчу, чоң экен. Күн тие турган тарабында айнеги коюлуптур. Асты толтурулган, эмес дагы потолоктор дагы бийик. Бул спальня комната болду. Мына туштан сиздер үйдөгү карап чыгат экенсиздер. Мунун артыны жана өзүбүз адатта калгандай эле кладовка болуп калат экен арт жагы. Бүт эле үйдө 90% бизде үйлөрдө ошондой арты кладовка болуп калат. Экинчи жактан чыгып атабыз. Мына лестницанын каркастарын бүтүрүп коюшуптур. Негизи бул жерге плита коюп же болбосо жыгач менен афишка кылып койсоңуздар, буюрса лестница дагы даяр экен. Экинчи жактарга чыксак, даласындагыдай эле үстүндө дагы коридор. Лестницадан чыккандан чиндирип баштайлы. Бул жанагы ылдыйкы зал жанындагы спальня. Бул ошол спальнянын размеринде. Байкап турасыздар. Мына үстүнүн черновой потолоктун эме лагаларды жарымы чисталып тур, жарымы жок экен. Муну кандай деп айттыңыз же? Жарым жыгачтары бар дедиңизби? Полностью эме кирпич алынып, устасына акысы төлөнгөн. Ким болсо дагы мына калган если материал алып берсе үстүн шыгып черный потолоктордун полный бүтүрүп берет. Кирпичтер даяр. Демек материал жетпей калган, уста акысын берип койгонсуздар, а? Материал бар. Бар, а материал? Материал бар, просто кыш келип калып бүтпөй калса. Түшүнүктүү. Демек клиент алганча үстүнү мына жыгачтарын коюп үстүнө ылай жаткырып беришет. Ошондой? Ошондой түшүнүп атам. Анан бүтүрүп беришет, жаткырып берет, бүтүрүп атам. Биякта эки балкон бар, балкондору тоже уста акысы төлөнгөн, бирок строй материал керек балкондачы. Азыр туугандар дагы бир экен түшүндүрүп коеюн. Мына бул жерде кирпичтерди да уруп беришет экен, а? Ошондой айттыңыз эже, а? Кирпичтер алынган. Кирпичтер алынган. Бул асты плита, ошондой эле. 3,5'га 5 комната. Чоң комнаталар салыпсыздар негизи. Мына бул үстүндө карап турсаңыздар, мына жерлерине жакшы уголоктордон чыдап коюпсуз. Бул астындагыдай эле зал окшойт, а? Размери окшош экен, а? Ошол жанагы эле айткандай 6,5'га 4,5 чоң зал бул деле. Байкап турасыздар. Негизи мына залдан эгерде көрсөңүздөр, үйдүн асты көрүнүп турат. Туугандар, мына үйдүн асты көрүнүп турат. Өтө чоң зал жасалган экен. Эми биз мына
sol jak kapitalındağı komnataları körsötöle. Eje bunu bir süre özüñiz emin kelip tüşündürüp bering. Mına ol sol jaktağı birinci komnatası kanday mına birinci bölümü? Bu bir bölümü, bu başta bir deyle bölümü. Birisi garderobnoy bolup turgan, ekincisi sanuzel. Sanuzel. Туугандар, мына ул вытяжка кадаган трубаларды байкадыңыздар, ичине монтаж кылып тастап кетишиптир. Өтө жакшы. Себеби, кебир комнаталарга вытяжканы кайра тештиргенге туура келип калат. Бул жерде тастап кеттир. Астындагы санузелдин үстү болду. Мунун экиге бөлүп, жарымын гардероб, жарымын санузел кылмакчылар, а? Ошонтип түшүндүм мен. Туугандар, ээси өзү түшүндүрүп берип атат. Байкап угуп туруңуздар, тыңдап. Мына ул комната деле ошо окшош эле экен, э? Экөө бир теңиз. Кимисин каласа душевой кылып алат, э? Кимисин каласа душевой, кимисин каласа санузел кылат. Эсли каалаган болсо, мына дубалды биз жарын урдуруп койгонбуз, үстүнө до конца жеткенге кирпич бар. Мунун мынтип таштап койгонубуздун себеби кийин то ли эмени санузелди кичирээк кылып туруп гардеробду чоңойтуш керек, каласа. Жылдырса болобу? Жылдырса болот мына дубалдычы. Бияка. Ошондой планда бул толук курулган эмес. Түшүнүктүү. Бирок эми ортодон бөлүп коюп туруп, кааласаңыздар, устанын акчасы берилген экен, кааласаңыздар бир аз жылдыртып алсаңыздар болот экен. Мына бул сол тарапта, бул эмнеге дубалы жарым болуп калган эжеке? Бул дагы детский комнатага пландаштырылган. Бул жарым урулган себеби, если мындай бөлөбүз деген болсок, кичинерээк комната болуп калыш керек. Муну кичинерээк комната болуп калат деп, ошон үчүн бүтүн эле калтыргансыздар. Таштап койгонбуз. Кийин планда каалаган адам кичирээк эки комната кылып алса болот. Кааласа мынау дубалды ушинтип уруп туруп, бир комната, чоң бир комната кылып. Мына жерде эки эшик бар экен, э? Эки эшикти да ошого пландаштырып калтыр эме кылып койгон. Каалаган жабып алса болот. Каалаган эшигин жаап туруп, каалаган ачып, эки комната кылса болот. Кааласа ушул бир комната боюнча эле калып туруп, бир эшигин жаап ташташ керек. Бул бай астында кухнянын үстү болду. Кааласаңыздар буну ачып койсоңуздар болот экен, кааласаңыздар буну ачып койсоңуздар болот экен. Негизи эгерде эки комната кылсаңыздар, эже айткандай бир аз тарыраак болуп калышы мүмкүн, себеби могу жерден бөлүнүп калат. Ошондо 2:20га узуну 4 болуп калат экен. Бир аз кичинекей болуп калат да, ошон үчүн узунун калтырып коюшуптур. Бул жагында, күнчыгыш жагында айнеги, бул жагында да айнеги бар экен, э? Туугандар, биз эми мына бул душевойдун жанындагы балконду, террасаны дагы бир көрсөтүп коелу. Андан кийин экинчи балконду көрсөтүп, буюрса сыртта коргонду дагы көрсөтөбүз. Мына бул жер балкон. Азыр мен силерге көрсөтүп берейин. Бул жер 1.70 чыгып калат туурасы. Узуну болсо аябай узун. Мына 4 метрдей чыгат. Бул жерде ошол терраса кылып, мына бул топканын үстү. Бул жерден бакты карап отура турган. Бул жерде ошол баягы кирпичтерге акча төлөп койгонбуз дедиңиздер, кладкасына. Полностью устаа акчасын төлөп койгонбуз. Стройматериал алып туруп, күтүртүп алса болот. Күтүртүп алса болот, а? Усталар тааныштар экен да? Усталар ушу квартиранттар. Жакшы экен. Экинчи эмени көрсөтөлү силерге. Экинчи балконду. Бул балкон күнчыгыш жагына коюлган экен. Мына байкап турасыңарбы, мына бул балкон. Бул жерде мындайынан балкон болмок экен. Залдын жанындагы балкон. Эми эжеке сыртты көрсөтөлү эми, э? Мына бул тушунда чоң айнек тасталган экен. Батыш жагында лесенсанын үстүнө чоң айнек тасталган экен. Бул жерге ошол алюминий же кааласаңыздар пластик айнектерди койдуруп алсаңыздар болот экен. Биз эми абайлап астына түшүп, сыртты бир сыйра көрсөтөлү силерге. Сыртта дагы бак бар экен, бир аз чакан. Анан да участогу дагы кенен болуп атат. И акчасы деле эгерде долларга эсептесеңиздер бир 95 миң доллардын тегерегинде болот экен. Биз сырттагы бакты көрсөтөлү туугандар. Мына бул үйдүн сол тарабы, эгерде дарбазадан киргенде сол тарабында 2 метр кошунанын чек арасынан орундук тышталган экен. Арт жагынан дагы места бар экен. Демек баягы чек арага салынып калган эмес. Чек арадан ичкери бир аз тышталган. Мына биринчи эле бак эмени көрүп атабыз го. Черешня, а? Майскийби булар? Майский, э? Бул огородуңуз экен, э, эжеке, э? Мына бул баягы топкага кире турган эшикпи дейм экинчи, э? Мына жерде лесенса болмок экен дагы. Сырттан кире турган эшик. Көмүргө.
Бул жактан дагы бир суу чыгып турду туугандар агородко. Агородко суу келет. Агородко да, наркы башка экен да ал нерсе. Наркы башка, аяктан бияка улап койгонбуз. Жакшы экен. Муну бул көрүп турасыздар, алма көчөттөрү, өрүк көчөттөрү. Муна тушундан эмне тоокканы бар беже? Аякта ошо тоокканы бар, анан көлөк. Жакшы. Сонун. Муна жерде помидор, абидекелер дегишиптир. Бул жерде жашагандар. Муну арт жагындагы жерди да силерге көрсөтүп коеюн да. Бул жагында да 2 метр жер бар. Көрүп турасыздарбы? Ошо наркы эмеге чейин бул эженин жери. Ортосу сетка менен тосулуп тур. Бул дагы сөзсүз түрдө чек арасы. Бул жагында летний туалети дагы бар экен. Эми бул жерде кичине дыйканчылыктары дагы бар экен. Арт жагында көрсөтөлү же агороттун арт жагына. Үйдүн мол биринчи үйдүн арт жагында кандай жерлер бар? Бир сыйра көрсөтөлү. Бул жерде бирөөнүн эгинин тебелеп албастан чекиректен өткөн аракет кылып атабыз. Мал ошол черешне экен. Черешнен арттан өтсөк, бул жерде да жер кенен. Көрүп турасыздарбы, мына жерде жер кенен. Муну ал эмне эле же? Бул летний душ болчу. Душ болчу да мурда. Муна баягы сиздерге айтып аткан үйдүн арт жагы, бул арты бетон болгон беже? Шлакобетон. Шлакобетон, а? Алганда ушундай эле же сиздер салгансыздар? Алганда ушундай болчу, а? Жакшы экен. Туугандар, баасын айтты, 8 миллион сом. Эми ошо учурдагы курс менен бере берет дейсиз, а? Же сом менен да боло береби? Сом менен да боло берет. Муну ал чек арасы мына бурчка чейин экен, а? Жаңгак тирей карайт, а? Туугандар, мына үйдү бир сыйра көз жүгүртүп айлантырып көрсөттүк. Дагы айта турган сөздөрүңүз барбы же? Алмашуу болмашуу жолдору барбы? Алмашуу жолу жок. Только наличка, сизде? Акча керек. Документтер бүт өзүңүздүн атыңызда? Документ полностью өзүңүздүн атыңызда, кызыл китептери бардыгы жайында бар. Бар документтер бар. Документтер бар. Муну мисалы үйдү ким көрсөтүп берет эгерде сиз кетип калсаңыз? Мен кетип калсам бетке досумдар ошол көрсөтөт. Көрсөтүп берет, а? Өткөрүп бергенгечи үйдү? Өткөрүп бергенге мен өзүм эме кошуп кетем, ошол эжем келип өткөрүп берет. Эжеңиз өткөрүп берет. Демек документ боюнча эч кандай маселе жок, а? Маселе жок. Сонун экен. Баасына айтты. Биз номерлерди калтырып коебуз. Сиздер эгерде үй жаккан болсо, ээсине тезинен байланышып чалып көрүңүздөр. Алып калыңыздар туугандар. Себеби центрге да жакын. Бул жагында, мына батыш жагында эки көчөдөн кийин, Ленина көчөсүнөн кийин эме келет? Мал базар дагы келет. Базар дагы жана көрсөткөн биз центрден эле кирип келдик бул жака. Ал жерде Глобус, Фрунзе бүттүгү жакын туугандар. Негизи шаарга деле алыс эмес. Шаарга деле бир 15 мүнөттө жетеби же шаарга? Бишкекке? Ош базарына 25 минутада, шаарга чейин 15 мүнөттө жетесиз. 15 мүнөттө жетесиз, а? Жакшы экен, саламатта туруңуздар анда туугандар.